Зордук зомбулуктун төрт түрү бар. Биринчиси – физикалык зомбулук, экинчиси – психологиялык зомбулук, үчүнчүсү – экономикалык зомбулук, ал эми төртүнчүсү – сексуалдык зомбулук. Психологиялык зомбулук зомбулуктун эң жаман түрү. Психологиялык зордук ал адам зомбулуктун негизинде максатсыз жана өзүнө баа бере албай калат. Экономикалык зомбулук бул тиги же бул иштөөгө чектөө коюу, муну кылба, иштебе, мен сени багып жатам го деген сыяктуу чектөөлөр кирип калат. Физикалык зордук-зомбулук балага олуттуу физикалык, психикалык жактан ден соолуктун бузулушуна, өнүгүүдөн артта калуусуна алып келген майыптыкка дуушар кылат. Ошондой эле ичимдик ичүү, наша тартуу, уулуу заттарды колдонууга алып келет. Биз зордук-зомбулукка каршыбыз.